Эго эмнени каалайт? Сразу эле Кудайга жетишти каалайт, сразу эле жакшы болуп кетишти каалайт. Бул навсегда. Ошон үчүн бул жерде только адам өзүнө салып таштаган, напсини жешти өзүнө салып таштаган. Мына бул эжебиз деле мына өзүнүн үстүнө вообще иштебептир. Уже 2-3 ай болуп калды иштегенине. Дагы 3 ай, 4 ай болуп калдыбы, кайрадан келди. Мына өзү айтып атпайбы, тагы кечээ уктубадым, тааныштарым баары таң калды деп атат. Адам өзгөрүп кетет. Сен бирөөдөн сый урмат вообще күтпө. Сен өзгө кандай болсоң, ошондой эле көрө бересиң. Эле болсо, сыртта болуп атпайбы, ичиңдеги эле нерсе. Ичиңде толгон токкой негатив болсо, ошончолук проблема болот. Мисалы, кээ бирлер айтат: «Айлананын баары эле мындай болуп кетти, тигиндей болуп кетти эле, бир нормальный адам жок», — дейт. Сен ошол ненормальный адамдардын арасында.